Мен чын эле айтканда, ушул Улуттук банктын 2023-жылгы отчету менен тааныштым. Анда баардык керектүү маалыматтар камтылган. Ушул жерде профилдик саясат кынтыксыз жүргүзүлүп жатат. Менин ошол отчет боюнча суроолорум жок, бирок мен сиздерден санариптик сом боюнча чыгарууну тездетүүргө суранат элем. Эмне себептен 2022-жылга карата Жогорку Кеңештин токтомунун аткарылышы боюнча ошол маалыматыңыздан бул маселе боюнча мыйзам долбоору даярдалганын көрдүм. Ошон үчүн сизде ошондой тездетип коюңузчу деп суранам да. Андан тышкары дагы бир маселе, бул банк операцияларынын коопсуздугун камсыздоо боюнча ушул жерде ишиңизди күчөтүүнү суранат элем. Бүгүнкү күнгө көп кездешип жаткан алдамчылык схемалар, банкты системаларды алсыздыктар бар экенин далилдеп койгон. Анан система коркунучтарга жай жооп берип жаткандыгын көрсөтүүдө. Ошон үчүн ушул коопсуз жагынан дагы ишиңиз күчөтүп коюп, мен ойлойм, жакында ушул именно алдамчылар жөнүндө сиз ишиңизге ийгиликке алып барасыңар. Андан кийинки маселе, бул банк корреспондент боюнча мурда биз дагы сурап койгонбуз. Ушул маселе дагы күчөтүп койгонго суранат элем. Рахмат, ишиңизге ийгилик каалайм.